Асманбек Шыгатаев, Асылбек Маратов. Оу, байкелер! Ау, абысымылла, сөз басы, шалдардан қалған ескі өлең, баянсыз мына дүниеде кімдер бір ғұмыр кешпеген, кімдер бір келіп көшпеген, мен қазақтың аспаны шексіздікті көксеген, тарихатты қарияның таяғына сүйеніп тәлімін тыңдап өскенем, қазақ пен қырғыз қанша рет жамбас мүжісіп төшеген, өзіміздің қала ғой Бішкек пенен Ош деген, бір туғандық қасиет қандарынан өшпеген, сендерге сәлем ап келдім, Ертіс пенен Еділден, Баянауыл Көкшеден, күнге қарап шалқайған, Тарбағатай Алтайдан, Қаратаудан қартайған, қар өлең болып ескенем, айтысы болса айтысқан, көкбәрі болса тартысқан, біздей ақ болсын дос деген, тойларың тойға ұлассын, қол шауып отсаң, қолың қол шаппасаң ағайын, мен мұнда отырып не істерем, тойларың тойға ұлассын, көңілдеріңді ескерем, қырғыздар аман жатсың ба, қырғыздар аман жатсың ба, той мен думан дегенде шырағданы өшпеген, Алатау деген қырғыз ғой, алтайлық жаз келсе де ақ қалпағын шешпеген ай. Ей, бәле баракалда. Оу, Алатау басын қар ұстар, Алаштың басын хан ұстар. Қырғыз байкем барсың ба? Ұлдарының бойында даладан алған дәріс бар, бесіктегі ұлында бес атандық намыс бар. Тобыңа бүгін кіргесін тоқтағұл болмасақтағы тоқтамайтын шабыс бар. Жеңі жоқтар сөйлесе, дірілдейді екен қара жер, гуілдейді екен қамыстар. Әшірәлілер кешегі, Әшірәлінің сөзінде Алатаудай биіктік, нарындай терең ағыс бар. Осындай елге келгенде бізде бір ұлымыз ағайын, қошеметіңнен бақ ұстар, тойларың тойға ұлассын, туыстар менен таныстар. Қырғыз байкем қайдасың? Арыстанбектен қалған арыстар, Барысбектен қалған барыстар ай. Ей, бәле баракалда, қазақ екен ғой. Ау, көшпенділер ойыны даламызда, қырғыздар шақырған соң қаламыз ба? Бүгінгі тойларыңыз құтты болсын, бүгіннің айналмай ма бәріңізға? 57 мемлекет келді дейді, бұдан асқан думанды табамыз ба? Оу, қырғыз байкелеріміз қайда менің? Әрдайым биік еді бағаңызда, 57 мемлекет жиылыпты, Қытайды басып ала саламыз ба? Баракелді, қолдап, қолдап, сүреп, дем беріп отырыңыздар. Оу, Асылбек байкем қалайсың? Сенде бірі едің ғой күн түбіне жортқан күліктің. Айтысқа бүгін келгесін, бауырымды қайтып ұмыттым. Сөзімді менің ұғыпсың, сенде ел деген жігітсің. Топ бастаған күліксің. Айналайын бауырым, осы қырғыз жеріндегі айтыстың бастығы дейді. Бұған жаутаңдап күліпсің. Мен қырғызға келгенде Елмирбек Жеңішбектермен айтсам ба деп едім. Үзіліп кеткен үмітсің. Айналайын бауырым, өзің төрге шыққасын чалдардың бәрін қуыпсың. Қарсыласым келгесін, мен де жеңіл ой қылмайын. Қырғыздың елі егерде қолдап отса, біздерді тай торыдай тулайын. Деп отса егер мұндайда бауырларымыз шулайын. Айналайын, айналайын Асылбек, ал айтсайық ендеше, қалайша көңіл бұрмайын. Кезек беріп мен саған, содан соң қайта жырлайын. Сен Манас боп сөйлеп көр, мен Алаш боп тыңдайын. Ай! Ей, бәле, баракалда, баракалда. Еу! Анда Асылбек. Алтынын таптап чыгаргандын акылман кыргыз аманбы? Кыйлаң элди кырчынга батырган кыргыз аманбы? Ала тоодой эт кылып, ала көлдөй чык кылып, ааламдын элин өзүнө чакырган кыргыз аманбы? Дүйнөлүк көчмөн оюн деп дүйнөнүн жүгүн мойнунан асынган кыргыз аманбы? Орто Азияны чаңдатып, оюндарын көчмөндүн ойногон кыргыз аманбы? Атайын чыксам алдыңан алаканын чаап бир койбогон кыргыз аманбы? Көкөтөйгөн аш берип, 60 күн ал жерде тойлогон кыргыз аманбы? Ынтымагын көчмөндүн ойлогон кыргыз аманбы? Сому жокту сомдогон, тому жокту томдогон, кому жокту комдогон, Ысык көлдөй пейили бүгүн тоңбогон кыргыз аманбы? Эй, бали, баракелде. Казактан келген акыным, ой, булгандашым, боорум, жакыным. Сен Элмирбекте эмне кыласың, элимдин жайын сурагын? Жеңишбекте эмне кыласың сен, жеримдин жайын сурагын? Көчмөндөргө келгенде сен Көкчө менен Манастайт, Көкчө тоо менен Таластайт, Арыстанбек, Сүйүнбай атадан калган санайттайт. Эй, сен шакымдарды сураба, сени шакирттер элең аластайт. Эй, баракелде. Шап. Айтор чалдардын баарын кубалап башчы болду деп айттың. Кечээки тосуп алганың жакшы болду деп айттың. Мен дагы айтыштабы, башкабы, башкарганды сүйөмүн. Ак калпак кыргыз эли үчүн мен ар убакта күйөмүн. Дагы да кайсы элдин чалын куусам деп азыр даярданып жүрөмүн. Асманбек, боорум, тууганым, сен болгун дайым бууданым. Асманбек келсе конокко, ак калпак үчүн, ак калпак эл үчүн бакыт экен. Сапсары болгон чапанды бул кайсың элден тапты экен? Урушкана келгендей ушунуку эле жакшы экен, сөгүшкөнө келгендей аспан сеники эле жакшы экен. Айтышам деп сен менен мен келдим эле кырчынга, үрпөйгөн секет кетейин, сен келген окшойсуң кыркынга. Айтор айтышам десем карачың, Асманбек чыкты туурадан. Төбөлөшүп экөөбүз төкмакын болбойлу куураган. Ансыз да күжүрмөн акын экенсиң, күжүмпөнү туураган. Эй, бали. Жакшылык болсоң экелде мен жаныңа барып байралам. Асманбек турса дем берип жанагы кытайларга да кайралам. Сен кыран акын боло көр, кыргыз казакка сайраган. Алдыгы жумурубаштын үстүндө асман жуңгилиңден айланам. Домбураңды кое тур, Асылбек, бооруң сайрасын. Тамашалашып ырдасам бул тарыны чын салбасын. Казак элинде той болсо кандашың кантип барбасын? Аспанбек деген чоң акын бактыдан такыр тайбасын. Анда кезек берейин, Асманбек, бооруң сайрасын. Мен тамашалашпай ырдайын, Тармал чачтын ичинен азыр тарзандар чыга калбасын. Эй, бали, баракелде, баракелде, жакшы айтыш болгону калды окшойт. Ал тарзандарды қайтесің, бауырым келіп сайрасын. Шашымды айтып біресе, киімімді айтып біресе, Асылбек байкем жайнасын. Қонақ болып келгенде бұл Асылбектің айласын. Қонағым деп керісінше құшағыңа бассайшы, бағымыз бірге жайнасын. Есіңде болсын, бауырым, қазақ пенен қырғыздар бір біріне егерде сілтей берсе найзасын, қытай көреді пайдасын. Қалайша мұнда келіп кең болмаймыз, біз қалай топқа кірген ер болмаймыз? Қытайға да барамын деп отырсың, қалайша біз сіздермен тең болмаймыз? Қазақ, қырғыз осылай ойнайып тойлай берсек, біз қалай егеменді ел болмаймыз? Қырғыздың қасқырлары аман болса, қытайдың иттеріне жем болмаймыз ай. Эй, бали. Ол одан кейін киімге бұрылды сіздің бағаңыз, таймасын топта тағаңыз. Уайымдама шашыма, ертең оны да аламыз. Бас аман болса болғаны, жыртылмас екен жағамыз. Сары киім кидің деп оған да жауап табамыз. Сарыарқадан келгесін сары киім киіп аламыз. Сары деген ол менің қырғыз деген халыққа сағынышым емес пе? Қолдарды қашан шабамыз? Сары болсам не бопты, мынау отқан далаға сары күндей жауамыз. Айналайын бауырым, сары сары дей берсең, тарихқа кетіп қаламыз ай. Оу, Манасты дейсің сен маған, сөз астарын біліп пем, күлдірде күлдір күснетіп күн түбіне жортқан күлікпен. Ер Манас өткен бұл дала атынан ғалам үріккен, Байкалдың құндыз жағасын қанға бояп іріткен, Альпінің таулы сағасын бордай қылып үгіткен. Сол Манастай атаңды Мұхтар Шоқан Уәлиханов жазып ап, Әуезов Мұхтар тірілткен. Әлікей жазып қайтарам, бойына қан жүгірткен. Сондықтан да, бауырым, біз екеуміз бауырымыз, мұны да жақсы біліп пең. Тоқтағұл менен Жамбылдай дос болайық екеуміз, айрылайық күдіктен. Боранбай менен Шоқандай сөйлейік біздер үмітпен. Айналайын қырғыз бауырым, тойларың тойға ұлассын, сақтасын Құдай бүліктен. Өйткені қазақ, қырғыз ел тарихымыз түгілі тағдырымыз біріккен ай. Эй, бали. Ол қырғызым менің, қырғызым, құтты да бесік мекенсің. Айналайын Асылбек, бір кезекті беріп ем, жарты сағат жырлап жетерсің. Тоқтамайтын кәдімгі Тоқтағұл ыршы екенсің. Ыстық көлге келгенде көңілімізді үсітпей, қырғыздар аман жатсың ба? Күн сайын елі той көрген, қазан оттан сүртпей. Айналайын бауырым, жағамнан келіп алдың ғой, жайлаудан қасқыр қоймайтын тайғаннан туған күшіктей. Құрметтесеңші одан да Шәбденбайдың қолынан Құлманбет киген ішіктей. Тектілігі бар жігітең басын кесіп алса да бес уақыт намазын қаза қылмаған Нүсіптей. Тағы бір кезек берейін, жарқырап тағы көр бауырым, 1 миллиард қытайды таңғалдырған Жүсіптей ай. Эй, бали, кезектешиңиздер. Борын чачыңдың рас аласың, Ысық көл тұрат қашыңда, чачыңдың аға сала кет, батырып барын мала кет. Жұртыбызға келгенде бір жушан қайчың ала кет. Сен да таттуу ырдайт экенсиң. Талканы бар көжөдөй таамай акын экенсиң, таажысы чоң жөжөдөй. Эмиң Асманбек Боорумал ырас, кечең Айкөлүм Манас барында, каганат курган маалында, курама жыйнап журт кылган, кулалы таптап куш кылган, казак кыргыз калкына кадырлуу ишти бүт кылган Айкөл Манас бар үчүн ушул көнгөн экиң эл жетип турган убакка. Андан бери карасаң, какандыктардын кезинде каарын көргөн бир элбиз. Замбирек атсаң, ак патша заарын көргөн бир элбиз. Далай согуш үркүндүн даамын көргөн бир элбиз. Барысбектен бери карай баарын көргөн бир элбиз. Айбарды тоскон бир элбиз, эгемендик табелсиз майрамды тоскон бир элбиз. Душманы келсең алыстан даң айбарды тоскондой бир элбиз. Ак падыша кол салса, орусту тоскон бир элбиз. Улустун улуу күнү деп ноорузду тоскон бир элбиз. Айтор эти бузулуп кол салган немисти тоскондой бир элбиз. Жеңип 9-май биз жеңишти тоскондой бир элбиз. Эмиң Асманбек Боорум ойлосоң, жолдорунда бөлөктүн жорук айланып арыстан, жолдорунда бөлөктүн жорго болуп калышкан, жоголуп кеткен намыстайт. Кырчын жайлоого келгенде сен кыргыздарды айт, карыстайт. Төрүндө жарыш, төрүндө көчмөн элинин төкмөлөр кылган жарыштайт. Кыргыз казак биригип Кытайга берчү карыздайт. Казак кыргыз экиң элден коррупция качан алыстайт. Карызым бар деп кайгырба, кыргыздар сенден калышпайт. Мынаң ошентсе дагы той берип, бүгүн ооматтуу коноктой мол келип, ак калпак кыргыз калкына ажоолор келди той кол берип. Эми кагылайын доң Аспанбек, калжың кепти таштайлы, кадырлуу кептен баштайлы, тамаша кепти таштайлы, таамай иштен баштайлы. Кечээ карап олтурсаң, кагылайын Асманбек, бир көтөрүп кете албай, биригип колго туун алып, жаман жакшың айтышып, биз жан дүйнөбүздүн ууладык. Эгемендик алдык деп, эркин болуп калдык деп, аябай катуу чууладык. Арагын ичип орустун 60 жыл дууладык. Аксакалдар баш болуп Американы туурап чууладык. Кайраң аксакал болуп жаштарың арапты дагы туурадык. Өзөгүбүзгө келе албай өзгөчө кыргыз казагым экөөбүз жаман куурадык. Анткени карап олтурсаң, кыргыз казак той байлары, кыргыз казак той чоңдору Лексус алып айдайбыз биз легенда болуп калчудай. Тойота тандап минебиз да тарыхта ошентип калчудай. Особняктарды салабыз, а дүйнөң ала барчудай. Кенеде иш кылган жокпуз экөөбүз келечекке догалчудай. Бирок карап олтурсаң, экөөбүз катуу бекембиз, бирок экөөбүз дайымдо бекербиз. Кыргыз казак элинде бизден өткөн чечен жок, бирок бизден өткөн до бечел жок. Катасы көп болсо да биз батасы бүтүн экелбиз. Этеги жыртык болсо да жакасы бүтүн доң экелбиз. Туягы сынык болсо да такасы бүтүн экелбиз. Ортодоңо болсоң ынтымак, Аспанбек, ойлогон ойго жетербиз. Эй, баракелде, кезек берип айтышыңыз, кезек бериңиз. А оның рас, дұрыс ау. Еліме өлең жолдайық, елдің де жайын толғайық, жердің де жайын толғайық. Қарызды айтсаң, әрине, біздерге ол қалай болдайып. Айналайын бауырым, бәйтерекпіз, дәл біздер гүлдей болып солмайық. Қытайға қарыз түк емес, Құдайға қарыз болмайық. Бұл сөзімнің астарын көңілін елім бөліп тұр. Асылбектей бауырым халықтың мұңын айтқанда Дәуіттің жасын төгіп тұр. Ол рас, дұрыс айтасың, Қытай менен орыстар сүліктей боп сорып тұр. Бірақ оларды, әрине, қазақ пенен қырғыздың бірлігі келіп жеңіп тұр. Мен, ағайын, әрине, Қазақстаннан келсем де, жүрегім сен деп соғып тұр. Қазақ пенен қырғызды Алатау ғана бөліп тұр. Ай, осылай келіп, бауырым, елім деп мәңгі терлейік. Қазақ пенен қырғыздың көңілін бірдей тербейік. Елім қолдап бергенде, ерім деп ері болып сөйлейік. Сен де бізге келіп тұр, шақырып атсаң, әрине, біз саған қарай келмейік. Қырғыз байкелер, аман бол. Қолыңды шаппай отырсаң, махаббатыңа шөлдейік. Тойларың тойға ұласып, қырғыз қазақ аман боп, күн сөнгенше сөнбейік. Айта берсін басқалар, оған көңіл бөлмейік. Мәңгілікке бірге боп, біреу болып туылдық, екеу болып өлмейік, ай. Ey, баракелде. Экөөбүздөн көчмөнбүз, ой, башка элдер экөөбүздүн ута электе кетели. Мирлан агам токтот деп буза электе кетели. Калыстар менен калкыбыз тута электе кетели. Шамал болуп баштады мойнуңдагы көпөлөк, Асманбек, уча электе кетели. Баракелде, баракелде, чоң рахмат. Асманбек Шыгатаев, Асылбек Маратов, кол чабуулар менен узатыңыздар.